11-ші классының оқушысы Жанат Рысбекова келешекке сен медицина тармағынан көргендіктен химия сабағын мықты өздестіріп, республикалық олимпиадаға чейін қатысып, 4-ші орынға татыды. Башқа мақсаты жерге өзде өскен чөптерден жаңы дары-дармектерді ойлап табу болып саналады. Фармаколог болғым келеді, дарыларды емдеп, ойлап тауып, дарыларды емдеп, жеңіл жақтарын қарап шығып, негізі қырғыз тарихында дарычылық жөнінде деген жөнекөй чөп шаждарды деле қолданышады. Уғыр қошуын ошондой дүрі, жөні ошоны деле дары қаттары штамп менен шығарғанға изілді жүргізіп ошондой шығарғым келеді. Ошондуктан мен фармакология кесибин тандап атам. Нарын облусу боюнча быйыл мектепти 9000 ашуун окуучу аяктайт. Мунун ичинен 11-ші классты 3701, ал эми 9-ші классты 5705 окуучу бүтүрөт. Аларды келечек кесипке багыттоого карата билим уяларда тийиштүү иш аракеттер жүргүзүлүүдө. Биз ушул кесипке үгүттөө иштери биздин Кыргызстандын ар бир жогорку окуу жайларынан келип жатышат. Быйылкы окуу жылында ушул кесипке үгүттөө иштери Россия Федерациясы тарабынан көбүрөөк жүргүзүлдү. Новосибирский, Омск, Оренбургский областтарынан жогорку окуу жайлардын өкүлдөрү келип, кужайларга кабыл алуу иштерин жүргүзүп кетишти. Мезгилдин агымына жараша кесип тандоо улам жаңырып өзгөрүүдө. Ар ким өз жөндөм шыгына жараша билим алуусу үчүн окуу жайлардын саны дагы арбын болуп, тандоо мүмкүнчүлүгү кенен болууда. Кайсы кесипти тандаарымды биле элекмин. Мектепке ар кайсы окуу жайдан кишилер келип, өздөрүнүн окуу жайы тууралуу айтып берип атышат. Өзүнүн плюстарын айтып атышат, минустарын айтып, өзүнүн кеңештерин айтып атышат. Мен мугалим жакты карап атам, Арабаевага тапшырсамбы деп, анан ордунун жыйынтыгы менен чечилет. Ошо мен кичинекей кезимен бери мугалим болгум келет. Мен кыргыз тил сабагын жакшы окугандыктан журналистика мага жагат жана журналист болгонду кыялданам. Бизге көптөгөн профориентациялар келип атат. Ар кайсы университеттен келип бизге өздөрүн тааныштырып кетип атышат. Мен прикладная математика жана информатика факультетине тапшыргым келет. Анткени аяктан аналитик же программист болуп чыкса болот. Учурда облус аймагында жалпы республикалык тесттөө иштери жүргүзүлүп, мектеп бүтүрүүчүлөрүнүн билим сапаты сыналууда. Бир ай аралыгында тесттин жыйынтыгы чыгарылып, ким кандай мүмкүнчүлүккө ээ боло тургандыгы аныкталмакчы. Чапара Садыкказиева, Жеңиш Абдылдаев, Нарын жаңылыктары.